Азыр бизде видео байланыш бар. Айбар Султангазиев, медицина тармагындагы эксперт. Айбар мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Айбар мырза, сиздин бүгүн биз маалымат каражаттарын окуп калдыңыз эле, окуп калдык эле. Ошол өлкө башчыларына сиз кайрылуу жасаган экенсиз, ошол кайрылуу тууралуу сурайын деп байланышып жаттык эле. Эми бүгүн мына соц тармактарга, СМИлерге кайрылуучу президентке кайрылуу тараттык да эмнеси? Мына 2-3 күндөн бери биз бир изилдөөлөрдү өткөрдүк да. Башынан бери эле биздин дарыгерлердин баардыгы айтпашты эле жанакы спец одежда жетиштүү эмес, анын жанакы обсервацияда иштегендер, аэропортто жүргөндөр, санэпидслужбалардын баардыгы биз байкап турсак жанакы жөнөкөй бир маскачан эле калачан эле жүрдү. Соц тармактарда жанакы дарыгерлерди күйөөлөп баштады. Алар мындай кечирим сурап баардыгы жетиштүү деп биз ошол факт боюнча бир изилдөөнү карайм дедик да. Буга чейин бир жума, бир жарым жума мурда мен да жаздым эле жанагы каржы министрлик боюнча көп кемчиликтер болуп атты эле. Эми биз мыйзамга таянып, документтерге таянып ошонун баарын изилдеп чыктык. Анан ошондо көрүп атабыз да, бүгүнкү күнгө 2 миллиарддан ашык биздин саламаттык сактоо министрлигине каражат берилбей жатат. Ай сайын бир 750 миллион сом фондко берет экен. Алар тиги ошо ЦСМдерге, оорукканаларга таратат да. А бирок аякта каражат жетишпейт. Ошол себептен анан портал госзакупка деген бар, аны да карап чыктык. Эмнени алып атты экен биздин ооруканалар? Аякта карасак эпидемияга карабай, эчтекеге карабай, мурункудай эле эчтеке мындай эпидемия жок болгонсуп ар кандай уюмдарды алып чыктыр. Урсасан деген кереги жоктуу дарыларды, а спец одежда анын ичинде жок. Ошол себептен биз кайрылуу жасадык да. Эң биринчиси ошо каржы министрлигинен толугу менен каражат бөлүнсүн деген. Экинчиси, бүгүнкү бөлүнгөн акчаларды туура пайдаланыш керек. Ал деген жанакы фонддун жоопкерчилиги, анан ошо жетекчилердин жоопкерчилиги болуп атат. Айбар мырза, сизге угулуп жатабы? Угулуп атат, бирок аякта бирөө сүйлөп атат го. Да. Бул техникалык себеп мүчөлүштүккө дейм. Айбар мырза, бул жерде ушул бүгүнкү күнгө карата 419 адам илдетке кабылса, анын 79 дарыгерлер болуп жатат. Салыштырмалуу санап келгенде ушу ар бир 5-чи, 6-чы ушу илдет жуктурган адам дарыгерлер болуп чыгып атат да. Ушул бул канчалык бир коркунучтуу азыркы абалга алып караганда? Эми мына 24 мартта мен ушу прогнозду таратканда ушундай болот, ушуга баратат деген. Азыр деген эң биринчи ушу спец одежда жоктугунан биздин дарыгерлер ушундайга барып атышат да. Мына кечээ эле мага чалышты эле, жазышты эле, ошо санэпиднадзор жактан ооруган кишилер аларды да ооруканага жаткырбай жатат деген. Анан болгой эле кечиге жаткырдык да. Алар ар кайсы контакттар болуп мына ЦГСнин ичинен карасак аяктан бир 15-17 кишидей ооруп атат. Ошонун баардыгы каяктан жуктуруп алышты? Эми мен мындай обсервацияларга барганда, ооруканаларга барганда анын эң биринчиси ошол спец одежда жетиштүү болбой. Экинчиси эми дарыгерлерге сылтоолоп коюп атат да, бирок жетекчилер ошолорду үйрөтүш керек болчу. Эмнеге барып атат? Бул кайсына барып атат? Мына бүгүн Минздравдын штабында чыкты дейт.
Бир адам ошо инфекция менен заражение болуп турда. Негизи регламент боюнча, алгоритм боюнча азыр ошол мекемени Минздравды карантинге толук менен жабыш керек. Бир билбейбиз да канча деген кишилер барып атат. Анан бул саламат сактоо министринин мүчөлөрү мына үчүнчү күнгө жогорку кеңешке барышат, комиссиялардын ичинде жүрүшөт, өкмөткө күнүгө барып атышат. Алардын ичинде кимиси азыр оорду, кимиси ооруган жок, биз билбейбиз, министрден баштап. А бирок булар алгоритмди сактабай жатат. Ошол үчүн эң биринчи азыр медиктердин арасында бул эпидемия көбөйт. Булар эң мындай передовой отряд деп коеюн да, эң алдында турушат азыр. Айбар мырза, ушул дарыгерлер саламаттык сактоо министрлигинен коркуп чочулап ушул маалыматтарды ачык айтпай жашырып жатат деген дагы жоромолдор айтылып жатат социалдык тармактарда. Чын эле ушундай маселе барбы? Эң биринчи биздин жетекчилер мурунку мындай нормасы менен бирөөнү коркутуп, үркүтүп көнүп калышканда, бирок ошолор түшүнбөй жатат. Азыр мына эпидемиянын убагында вирусту коркута албайт. Вирус деген чыгат болбой эле, анан муну жашыра албайсың. Көп болсо 2-3 күн жашырса болот, андан кийин чыгып кетет. Анан эми биз деле сизге окшоп ошол соцсеттерди карап атабыз, бизге чалып атат, бизге жатып атышат. Негизи жетекчилер да ошол жакта отурган министрге маалыматты ким берет? Ошо жетекчи берет да. Алар берип атканда айтышат, баардыгы жетиштүү министрге, министр өкмөткө доклад кылат. Ошентип цепочка менен кетет да. А жетекчилер алар өзүнүн сабакылыгында мойнуна алгысы келбей. Мен айтып атпаймынбы, мына закупка боюнча карасак 137 миллион сом жанакы Ош больницага бөлүнүптүр. Анын ичинен 2,5 миллион сомдун тегерегинде жанагы спец защита атайын эмелерди болгон эле ошого алыптыр да. Жанагы инфекционный отделение деп атпайбызбы ошого жабылган. Аякта 130 миллион сомдон ашык акча бөлүнүптүр, болгону 5% эле ошо маскаларга, спец одеждага королуптур. Калганы керек жокту, азыркы убакта керек жокту буюмдарга кетирилиптир да. Ошонун баардыгы чыкпасын деп атышат. Ошон үчүн бул мына эң башынан баштап жанакы биздин өкмөттөн баштап, саламат сактоо министрлигинен баштап, анан ордунда отурган жетекчилер жооп бериш керек да. Айбар мырза, байланышка чыгып ушул маанилүү маалыматтарды айтканыңыз үчүн рахмат айтабыз. Ден соолукта болуңуз, ийгилик болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде түз байланышта медицина тармагы боюнча эксперт Айбар Султангазиев мырза болду.